Ассалому алейкум, жалпы мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Москва Аккеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен. Саламатсыздарбы? Бүгүн 27-май, дүйшөмбү. Иш күнүңүздөр ийгиликтүү, берекелүү, жакшы улансын. Москвадагы маанилүү кабарлар менен тааныштырабыз. Бирден лайк басып, колдоп кетиңиз. Россияда чындыгында мигранттар өтө азайды. Ошондуктан ишканаларда жумушту жок, паника башталды. Жумуш берем дегендер дагы акчасын көтөрүп баштады. Тойбогон ортомчуларга эле туш болбосоңуз, түз иш берүүчүлөр айлыктары азыр 100 миңден жогору көтөрүп коюшту. Коммерсанттын айтымында, жумуш аткарууга 5 миллионго чейин адам жетишпейт. Мы потеряли процентов 70-80 людей, предлагались лучшие перспективы. Когда мы говорим про новые территории, там предлагали квартиру, зарплату в два раза больше. Мы же не сможем его оставить. На их место не все вакансии у нас закрыты. По части мы заменили их менее квалифицированными сотрудниками. Стараемся готовить себе новые кадры. Делаем, конечно, и совмещение. Просто у нас нет развития. Государство – главный конкурент на рынке найма рабочих профессий. Зарплаты на заводах уже в районе 200 тысяч. И если выбирать, многие предпочитают ВПК, где бонусом идет вахтовый метод. Ситуацию осложняет и внутренняя миграция, особенно в регионах, что ближе к столице, продолжает Дмитрий Матвеев, глава КАБОШ. Когда вы человека берете, допустим, в Псковской области, он внутри стоит, к примеру, 80 тысяч рублей. А если вы откуда-то привозите его, переезжать, как минимум будет стоить 120-130, плюс жилье. Итого он вам начинает обходиться в два раза дороже. А куда это все ложится? Это ложится на себестоимость продукции. Еще сложнее найти таких специалистов в Москве, добавляет гендиректор завода «Элкат» Максим Третьяков. Многие ушли в такси и службы доставки, а выпускники колледжей морально не готовы идти на производство. Я, например, ищу токаря. Сейчас у нас стоит 260, а мы токаря найти не можем. Чтобы вы понимали, мой коммерческий директор получает 150 тысяч. У него сын, он говорит: «Слушай, ну давай к нам токарем учись, мы готовы оплачивать обучение, 200 спокойно». Молодой парень говорит: «У вас тут скучно, я лучше буду самокаты починять». Укканыңыздардай, станок иштеткен темир устанын айлыгы 250 000 рубльга барат. Балким, ушул жумушту дагы караштырып көрөсүздөр деген ойдобуз. Мекендештер, маалыматты бөлүшө кетиңиз. Жада калса складта жөнөкөй жумушчулар деле тартыш болуп турат. Анткени рейдтер токтобостон чоң складдарда адамдар кетип жатканы көп. Кечээ эле Электростальда дагы рейд болуп, ондогон мигранттар депортация кылышты. Бир нече күн мурда болсо мигранттар жашаган жатакана күйүп, ал жерде сегиз мигрант каза болду. Жатаканада жашагандар боюнча жергиликтүү адамдар өтө көп арызданышкан эле. Ал жатаканада газ болгон эмес, ошондуктан плитадан чыккан от өрттүн себеби болушу мүмкүн деген божомолдор айтылууда. Учурда териштирүү иштери жүргүзүлүп жатат. Бөтөн жерде бөөдө кырсыктан, куру дооматтан Аллахым өзү сактасын. Мекенге эсен соо баарыбыз аман жетели. Курьерлерге эскертүү: самокат, электровеликтин ключун унутпаңыздар, жаш балдар уруп кетишет. Маалыматты бөлүшүп коюңуз. Метрого кепкасын түшүргөн жигит өзү кепкасын аламын деп поезд жолуна түшүп, полиция кармап, 5000 рубль штрафка түштү. Андан көрө ошол 5000 рубльга беш кепка алып эле алса болмок. Кандай дейсиз, оюңузду жаза кетиңиз. Европада жана Россияда, Москвада айрыкча жумуш издегендер үчүн Береке.ру сайтын сунуштайбыз. Ошол жерде жумуш, подработка, халтура бар. Андан сырткары Google Playден Береке.ру деген приложенияны көчүрүп алсаңыздар, штраф, карыздарды өзүңүздөр текшерсеңиздер болот. Бүгүнкү кыскача кабарлар сиздерге пайда алып келди деген ойдобуз. Бирден лайк басып, каналды колдоп, катталып, жакындар менен бөлүшө кетиңиз. Кантсе дагы бөтөн жерде өзүңүздөргө сак, документтерге так болуңуз. Таза регистрация боюнча 89361117911 номерине кайрылсаңыздар болот. Жаңы келген мекендештер үчүн 89299758979 номерине WhatsApp'тан жазыңыз. Тапканыңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынччылык. Баарыбыз ата мекенибизге эсен аман жетели. Жакшылыкта көрүшкөнчө аман жүрүңүздөр. Москвадагы мекендештер, кирди чыкты боюнча границага кыйналган жердештерди бекер ташыган, жолдо полный жардам берген, чек арага до конца өзү барган Толкунбекке чалыңыз. Ак кемеден десеңиз, полный кошумча чыгымдар, разворот, черный список, өтүп кеткен, жоголгон документтер бекер болот. Машиналар комфорт, ыңгайлуу, жылуу, жумшак барып келесиздер.